Damat serpemin çift yok çarım. Manayı biz çakşıvı. Sağaqa dayar bize. Bardık oku kurallarımız da alıp çağız dağı. Sağaqa gönül kurup oturağız. Bugünkü sabahımızın teması kesuü meselesi. Belgisizlerden sunmasını anıqtağan sistema. Bugünkü sabahta biz İki özgörmeli sızıktuğu tendemeler sistemasını öz alınca çıxaruunu ulantabız. Adegende baldar, iki özgörmeli tendemeler sistemasını degen emneyle kaytalap alalı. Kana baldar, eske salabız. İki özgörmeli sızıktuğu tendemelerden sistemasının jalpı formasını isteyli. A1x koşulgan B1y barabar 0 jana A2x koşulgan B2y barabar 0 türündögü teңдемелердин системасын эки өзгөрмөлүү сызыктуу теңдемелер системасы деп эсептейбиз, балдар. Бул жерде A1, A2, B1, B2 эмне эле, балдар? Туура каалагандай сандар. Alemi x jana y bu özgörmölör. Demek, iki özgörmölü sızıktuu teңдемелер sistemasının çıkarılışı dep, sistemanın ar bir teңдемесин tuğra barabardıkka aylandıruuçu özgörmölördün tügöy manileri aytat ekendise. Andemese, mesele 6 kesim tort bar eken, alardın ayrımların 4'kö, kalgandarın 2'ge bölüştü dey. Natıjada 22 kesim tort payda boldu. Kança kesim 2 bölükkö bölüngön dey. Demek 6 kesim torttu, en artında 22 kesim kılıp bölüşüptür. Demek 4'kö bölüngön kesimlerin sanın biz x menen belgileybiz. 2'ge bölüngön torttordun kesimlerin sanın y menen belgileyli. Demek biz özgörmö киргизет экенбиз. Anda x kesimlerden 4x mayda kesimler, alemi y kesimlerden 2y mayda kesimler gelip çıktı. Bundan biz teңдемелер системасын түзөбүз. X koşulgan y barabar 6 sebep degende 4'kö jana 2'ge kesilgen kesim torttor başında 6 kesim bolsa sonuktan x koşulgan y barabar 6 dep jazıp aldık. Al emi 4 kesimge bölüngön torttordun sanı jana 2 kesimge bölüngön torttordun sanı 22 болуп тур аягында 4x кошулган 22 2y барабар 22 дейт. Ошол теңдемелер системасын чыгарабыз. Биринчи теңдемеден бир өзгөрмөнү экинчи өзгөрмө аркылуу туюнтуп алабыз. Бул жерден биз x өзгөрмөсүн y өзгөрмөсү аркылуу туюнтуп алдык. Демек 6 кемитилген y биз билебиз э теңдемелердин касиеттери боюнча каалаган бир мүчөнү барабардыктын экинчи жагына карама-каршы белгиси менен алып өтсөк болот. X барабар 6 кемитилген y келип чыкты. Демек, экинчи теңдемедеги x'тин ордуна 6 кемитилген y'ти коебуз. Demek 4 köbөйтүлгөн кашан ичинде 6 кемитилген y кошулган 2y өзүн жазабыз барабар 22. Берилген теңдемени жөнөкөйлөтөбүз. 4'tü 6'ға көбөйтөбүз жана 4'tü y'ге көбөйтөбүз. 6 жерде 4 24 кемитилген 4y кошулган 2y барабар 22. Экинчи теңдемени чыгарып алалы.
Топтоштурабыз балдар. 4 минус 4 y кошулган 2 y. Бул жерден бизге 2 y келип чыгат. Жана 24'ten 22'ni кемитсек, барабардыктын алып өтүп алабыз ай балдар. 2 y калат экен. 2 калат экен. 24'ten 22'ni кемитсек. Ал эми бул жерден y'ти табыш үчүн 2'ni бөлүү менен алып өтөбүз. 2'ni 2'ге бөлсөк 1. Demek y'ti таап алдык ай балдар. Demek y'tin мааниси 1 экен. Аны биринчи теңдемеге алып барып коёбуз. X барабар 6 кемитилген y болчу. Y'нин ордуна 1'ди койсок, x барабар 6 кемитилген 1. Демек x барабар 5. Теңдеменин тамырларын таптык балдар. Жообу 5 жана 1. Жообун жазарда балдар сөзсүз түрдө x'тин мааниси 1'инчи жазылат. Кийинки маселеге көңүл буралы. 6 барак кагаз бар эле. Алардын айрымдарын 4'кө бөлүштү. Натыйжада барактардын саны 12 болуп калды. Канча барак кесилген эмес? Өзгөрмөлөрдү киргизип алдык. 6 барак кагаз бар эле дейт, демек бардыгы биригип 6 экен. X кошулган y барабар 6. X бул 4'кө бөлүнгөн барактардын саны, ал эми y бөлүнбөгөн барактардын саны. X кошулган y барабар 6. 4x кошулган y барабар 12. Бул теңдемеде биз балдар y өзгөрмөсүн x өзгөрмөсү аркылуу түйүндөп алалы. Y барабар 6 кемитилген x. Экинчи теңдемедеги y'тин ордуна 6 кемитилген x'ти коебуз. 4x'тин өзүн жазабыз. Кошулган 6 кемитилген x барабар 12. Биринчи теңдеменин өзүн жазабыз. X'тин маанисин тапмайынча y барабар 6 кемитилген x. Экинчи теңдемени топтоштурабыз. Мына көрүп турасыңар э балдар. 4x кемитилген 1x дейт. 4x'ден 1x'ти кемитсек 3x келип чыгат. Барабар 12. Барабардыктын сол жагындагы 6'ны биз оң жагына кемитүү менен алып өтөбүз э балдар. Демек 12 кемитилген 6. Берилген теңдемеден 3x барабар 6 келип чыгат. Ал эми 3 деген бул көбөйтүүчү саны. Барабардыктын оң жагына алып өтсөк, бөлүү менен алып өтөт. Демек x барабар 6 бөлүнгөн 3. Бул жерден биз x барабар 2 экендигин табабыз. Биринчи теңдемеге алып барып коебуз. Y барабар 6 кемитилген 2. 6'dan 2'ni кемитсек 4. Demek y барабар 4. Жообу 2 жана 4. Кийинки маселеге көңүл буралы. Күчүктөр менен өрдөктөрдүн буттары биригип 48. Ал эми баштары болсо 18 экен. Канча күчүк жана канча өрдөк болгон дейт балдар? Кантип табабыз? Күчүктөрдү x, ал эми өрдөктөрдү y менен белгилейли. Күчүктөр жана өрдөктөр бардыгы биригип 18 дейт. Ошондуктан x кошулган y барабар 18. Алардын буттары 48 дейт. Кана балдар, күчүктөрдө канча бут бар? Туура азаматсыңар балдар, күчүктөрдө 4 бут бар. Ал эми өрдөктөрдөчү? Өрдөктөрдө 2 бут бар. Ошондуктан
4x koşulgan 2y barabar 48. Sebep degенде алардын буттары биригип 48 деп бизге шартында берилип жатат. Биринчи теңдемеден y өзгөрмөсүн x өзгөрмөсү аркылуу түйүнтүк. Y барабар 18 кемитилген x. Экинчи теңдемеге коёбуз дагы кашаны ачтык. Пайда болгон теңдемебиз 4x кошулган 36 кемитилген 2x барабар 48. Экинчи теңдемени топтоштуруп чыгарабыз. 4x кемитилген 2x бизге 2x'ти берет. 48'ден 36'ны кемитсек 12. Демек x'ти табыш үчүн биз 12'ни 2'ге бөлөбүз. X барабар 6. Эми x'тин маанисин биринчи теңдемеге алып барып коёбуз. Y барабар 18 кемитилген x теңдемеси болчу. 18 кемитилген 6 барабар 12. Демек, балдар, күчүктөрдүн саны 6 экен, ал эми өрдөктөрдүн саны 12 экен. Текшерип көрөлү. X кошулган y дейт, демек 6 кошулган 12 барабар 18. Теңдемебиздин тамырлары биринчи теңдемени канааттандырды. Экинчи теңдемеге коюп текшерип көрөлү. 4 көбөйтүлгөн 6 24. 2 көбөйтүлгөн 12 24. 24'ге 24'ти кошсок болду 48. Демек биз тапкан тамырлар экинчи теңдемени дагы канааттандырды. Демек биз туура тапабыз, балдар. Жакшылап карап, эстеп калгыла. Анда эмесе, үйгө тапшырма. 158-чи номер. Көңүл коюп угабыз. Асан 15 стол жасаган. Бардыгы 54 бут колдонулган болсо, канча 3 буттуу жана канча 4 буттуу столдор жасалган дейт. Кайсы маселеге окшош экен, балдар? Биз тортту кескенбиз, э? Ошондой маселеге, ошол маселеге окшоштуруп 158-чи номерди чыгарабыз. Өзгөрмөлөрдү киргизебиз. Бардыгы 54 бут колдонулган болсо, канча 3 буттуу жана 4 буттуу стол дейт. Демек биз 3 буттуу столдорду x менен белгилесек, 4 буттуу столдорду y менен белгилесек, x кошулган y барабар бардыгы канча экен? 15 болот экен. Биринчи теңдемеңер x кошулган y барабар 15. Ал эми бардыгы 54 бут дейт. Демек 3x кошулган 4y барабар 54. Биздин берилген теңдемелер системабыздын экинчи теңдемеси 3x кошулган 4y барабар 54. Дал ушул эки теңдемени чыгарып, жообун табасыңар, балдар. Бүгүнкү сабак силерге түшүнүктүү болду деп ойлойм. Күнүңөр көңүлдүү улансын, балдар. Тапшырманы аткарасыңар деп ишенем. Анда эмесе, балдар, көрүшкөнчө, саламатта калгыла.